Кечээ эле КЖИК, кечээ эле. Бүгүн 11-август, Кара Суу базарында. Кулпунайлар канча болуп атат килограмм, эже? Свежий терилип келип тур, карагыла. Муравей. Кулпунайыңыз канча болуп атат? 200дөн килоси. Килоси 200дөн экен, карагыла, дана дана чоң. Малиначы? Малина 230. Малина 230, ежевика? 200. 200 экен. Ушундан алып жасап көрүш керек эле, мына свежий. Келиптир, кечээ базар иштебеген, бүгүн жаңы келиптир, карагыла. Малиналарды. Assalomu alaykum. Карагыла. Ылдыйда турат али да, нан саткандардын жанында. Дальше тартып кете берейин, э, Кара Суу базарынын нандар үчүн. Эл көп базарда, машина дагы көп. Банк ушул жерде ачат турат эле да, бекер эле. Карта ачтырам десеңер. Банкын ары отурбай, ушул жака кирсеңер болот. Базардын ичинде. Мына жерин карагыла, борсок бышырып коюптур. Мынанын килограммы канча борсоктун? 250 сом. Бул жакта болсо анжирлер. Келген берем. Эмне болду? Бармысыз? Кунайыңыз товар, кунайыңыз бүт алып коюп, кызыңыз салы жакшы. Жакшы. Кандайсыз? Жакшы. Мында майда анжири 250 сомдон болуп атыптыр, турат элинин жанында. Булар канчадан болуп атат? Булардымы? Көбүрөөк болсо 12 тан акы берем. 12теден болуп атат. О это 15 тalik экен. Он көрсө челек. 15 талик. Мына 100гө 15 штук экен челектегиси. Мына бул валюталардын жанында келе бересиңер. Окей. Рубль болсо түшүп кетип атат. Bu yoqni qancha qaynatadi o'zi? Qanaqa anjir oldingiz? Buni ham balandroq sotyapsiz sizga shu. Азыр мен кухня четверка диванга чехол салам, токмоку. Силер дагы дивандын түрүндө чехол алсаңар болот. Заказ берсеңер болот. Азыр мен мындай базарда кийимдерди аралап өтүп кетейин деп атам да. Складка барып чехолду алып саламын. Ушул жерден видеону өчүрүп койсом окшойт.